Акыркы суткада облыс боюнча 57 адамдан COVID-19 илдети аныкталды. Ал эми ооруканада жаткандардын саны 359 жетти. Анын 61-нин абалы оор делсе, 6-сунун абалы өтө оор деп бааланууда. Ооруга чалдыккандардын саны кескин өскөнү, Каракол шаарындагы мобилдик топко түшкөн чакыруулардын саны 2 эсеге көбөйдү. Абал кичине бир аз оорлоп калат десем жаңылышпайм, себеп дегенде мурда регистрация журналдан карасак, кайрылгандардын саны күнүнө 8-9 болсо, 10го жетсе, азыркы күндө акыркы суткада 20-25 чейин жетип атат. Облыстын ооруканаларында 983 койка коронавирус жуктургандар үчүн дайындалса, бүгүнкү күндө анын 189 бош. Ал эми дары-дармектин жетишсиздиги жок. Тийиштүү каражаттардын кору дагы 2 айга жетиши керек. Инфекционный госпиталь, да, реанимациялык койкалар ачылган. Жалаң оор ахвалдагы оорулар ошол жакта жатып атат. А жерде биз докторлар менен камсыз кылганбыз, реаниматологдор иштеп атат, акыркы клинический протоколдор менен. Андан тышкары жерде баягы кош бойлуу райондордо, кош бойлуу аялдар дагы келип жатып атат. Азыркы күндө бизде бүгүн бир аял жатып, бир төрөт болду. Дарыгерлер облыста оорунун басаңдабай жатышына той топур мааракелердин тынымсыз өткөрүлүшү себеп болууда дешет. Бул боюнча кафе ресторандарга бир нече ирет айып салынып эскертүү берилген. Буга карабай тоготпостук менен той өткөргөндөрдүн саны азайбай жатат. Бизден көп кафелерге айыппулдарды салдык. Бул деген чоң-чоң кафелерди алганда ушу Баскан, Турайгыр, Ала Тоо. Эми биз рейд өткөргөн күнү тыш входной парадный жагы светтери жок, эшик бек болгону менен аркы жагынан элдерди киргизип атышат. Адистер Ысык-Көл облусундагы эпидемиологиялык кабалдын курчуп жаткандыгын кулак кагыш кылышууда. Эгерде оорну ооздуктоо аракеттери минтип майнапсыз кала берсе, абалды жөнгө салуу кыйынга туруусу ыктымал. Данагүл Алиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык-Көл облусунан.